Ош ТВ телеканалының эфирдик убактысын сайтка барулантат. Студияда Айбек Кебаев, саламатсыздарбы? Билим берүү жана илим министринин орун басары Токтобүбү Ашымбаевага премьер-министр Сооронбай Жээнбеков сөгүш жарыялады. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Өкмөт башчынын буйругу менен министрдин орун басарына өзүнө тиешелүү милдеттерин таткара албагандыгы үчүн сөгүш берилген. Ашымбаева 2014 жылдан тарта билим берүү жана илим министринин орун басары болуп иштеп келет. Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы башчысы Акылбек Сариев атайын маалымат жыйын өткөрүп, ал 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн ишмердигин сынга алып, ошону менен катар эле өткөл мезгилдин президенти Роза Отунбаеванын президенттик макамы чындап эле мыйзамсыз болгондугун айтып өттү. Эми юридикалык жактан карап, ошондой эле ал мезгилдеги кырдаалды эске алганда, бул талаш тартышты туудурган маселеге ар кандай караса болот. Бирок капыстан эле Акылбек Сариев мындай билдирүү таркатып калуусуна эмне себеп болгонун, эмне жанына күч келгенин түшүнө албай турабыз. Же өзүн саясий интригалардан алыс кармап жүрүүчү Акылбек мырза деле бош жата бергенден ээригип, ар кимдин сөзүнө кирип калганбы деп жазат фабула басылмасы. 3 жаштагы Исхак бала бакчага барууда. Ал эми Исхактын 7 жаштагы эжеси Карасуу шаарындагы Манас атындагы орто мектепке барып окуй баштады. Сентябрь айынын башында чанга оонап картон кагазда уктап жаткан наристенин сүрөтү социалдык тармактарга тарап, каттуу талкууга алынган. Балдарга тиешелүү шарттын жоктугу үчүн бийликтин дарегине сын да айтылган. Табыптын дарылоосунан кийин каза тапкан 6 жашар бала эгиздин түгөйү болгон. Маалыматка ылайык, каза болгон 6 жашар бала псориаз оорусу менен жабыркачу. Баланын ата-энеси 80 жаштагы табыпка жардам сурап кайрылышкан. Табып баланы дарылагандан кийин анын абалы оорлошуп, ал шаардык номер 3-чү балдар ооруканасына түшүп, кийин каза болуп калган. Кылмыш ишин козгоо маселеси экспертизанын жыйынтыгы чыккан соң каралат. Табып баланы көкташ менен дарылгандан кийин баланын абалы оорлошуп, ал ооруканага түшкөн. Ооруканага бала оор абалда келген. Дарыгерлер көрсөткөн медициналык жардамга карабай эс үчүн жоготуп, каза болуп калган. Бакиевдин экинчи аялы Минск мейманканасына жетекчи болгону айтылууда. Беларусь баш калаасындагы эң чоң мейманканалардын бири болгон Минск отелин 3 октябрдан тарта Назгүл Төлөмүшова башкара баштаганын орусиялык Комсомольская правда гезити жазып чыкты. Анда далил катары отелдин директору алмашканы тууралуу документтин көчүрмөсү көрсөтүлгөн. Маалыматка караганда аталган мейманкана Беларусь президенти Александр Лукашенконун иш башкармалыгына карайт. Төлөмүшова башкармалыктын чечими менен отелге жетекчи болуп дайындалган. 38 жаштагы Назгүл Төлөмүшова ага чейин Минсктеги мейманканалардын биринде тескөөчү болуп иштеген. Өзбекстандын биринчи президентинин жесири Татьяна Каримова жана анын кызы Лола Каримова Тилляева Ташкенттеги Минор мечетин зиярат кылышты. Бул тууралуу жергиликтүү массалык маалымат каражаттары билдиришүүдө. Татьяна Каримова Ташкенттеги Минор мечетинин Кааба дубалын жаап турган алтын жиптер менен кооздолгон жибек жапкычты тапшырды. Аны Ислам Каримов 1992 жылы кече ажылык кылуу үчүн Меккеге барганда Сауд Аравия королу белекке берген. Бул кисва Каабада бир нече жылдар бою сакталганы айтылат. Минор мечетинин курулушу 2013 жылы башталып, 2014 жылы 1 октябрда ачылыш аземи болгон. Алабукада баптисттин сөөгү жерге бериле элек. Ушул тапка чейин сөөк коюлчу жер маселеси чечилбей, эненин денеси жыттана баштаганын маркумдун кызы Жылдыз Азаева азаттыкка билдирди. Анын айтуусунда маркумдун жакындары имамдардан жана жергиликтүү бийликтен жооп күтүп отурушат. Буга чейин Алабука районунун имамы Шумкарбек Чиналиев азаттыкка маркумдун туугандары өзүнүн туулган жерине чаткалдын Шакафтар айылына коюуга макул болушканын кабарлаган эле. Алабука районунун Сарытала айылынын тургуну 76 жаштагы Каныгүл Сатыбалдыева 13 октябрда көз жумган. Ал христианчылыктын баптист агымын тутунгандыктан туугандарынын сөөктү мусулмандар мүрзөсүнө коюу аракетине жергиликтүү тургундар кескин каршы чыгышкан. Акыркы 3 күндөн бери Facebook колдонуучусу Жазнура Токтоболотова жүктөгөн сүрөт кызуу талкууга түштү. Нарын облусунун Атбашы районунун жашы 70 ашып калган тургуну шпагатка отурган сүрөткө жүздөгөн кишилер пикир калтырышууда. Жумал ата алыска Атбашыда жашайт. 70 жаштан эбек ашса да очурулган 30 жаштагы жигиттен тың. 5 маал намазын калтырбайт, күнүгө таң атпай чуркап, көнүгүлөрдү жасап, ушул жашында шпагатка эч кыйынчылыгы жок отурат. Ыр чыгарат, жамакта бырдайт. Арабча таанып, өзбекче билем, ал эми орусча бытовой сүйлөшө алам. Акыркы күндөрү интернетке кызыгып жүрөм. Пенсиям тийсе телефон алайын деп жатам, дейт карыя. Сиздер интернет айнагындагы маанилүү делген маалыматтар менен тааныштыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.